Юзун елге ачык көрсөтүлбөгөн 15 жаштагы кыз өз жакындарынан сексуалдык кордук көрүп, үйүнөн чыгып кеткен. Кароого алган ата-энеси жок болгондуктан, Ош шаарындагы ак жүрөк кризистик борборунда башка калып келет. Бул жай атайын зордук зомбулуктун аргандай түрүнө туш болгон кыз келиндерге арналган. Өзү кризистик борбор 2002 жылы кризистик борбор ачкан. Анан 2009 жылы шылтыр ачкан. Бул 5 жыл. Убактылуу аялдар үчүн башкалка жай. Себеби кризистик борборду убактылуу жанагы очный консультация телефон доверия деп коебуз, телефондон беребиз. Анан ошол учурда көпчүлүк аялдардын башкалка керек экендигин мен аябай сезип жүрдүм да бир 10 жылдай. Анан ошондон кийин мага ушундай идея жаралды, ушул шылтыр керек экен деп. Анан 2009 жылы 20 июнда мен ушул шылтырды ачтым, ремонт жасап туруп. Бул шылтырды Убешанын имаратын Орская областная администрациянын демилгеси менен ушул жерди мага көрсөтүп, анан бул жер ремонту жок, ушундай болчу, мен өзүм жеке каражатымдан ремонт жасап, анан ушу аялдарга кичине болсо да жардам болсун деп ушул күнгө чейин иштетип келет. Аталган жайга Кыргызстандын түштүк аймагынын бардык район аялдарынан келишет. Өзгөчө борбор жаңы ачылган учурда аймакта мындай жай жалгыз эле. Кайрылгандардын басымдуусу үй бүлөлүк жана сексуалдык зордук зомбулукка кириптер болгон айымдар. Алар телефон, тааныштар же болбосо массалык маалымат каражаттары аркылуу маалымат алып келишет. Ошо келген аялдарга алардын өздөрүнүн суроо талабы боюнча юридикалык жардам керек болсо, укуктук, эгер ажыраша турган болсо же балдарын ала турган болсо же алимент керек боло турган болсо же үй мүлкүн бөлүштүрүү, ушу айрыкча ушул 4-5 маселе да, ошол учурда биз ошол атайын биздин адвокат юристибиз бар, лицензионный, вот ошол жардам кылып үй мүлкүн бөлгөнгө, балдарын бөлүп бергенге, алимент кырканга, анан ажырашууга жардамдашууга көмөк көрсөтөт да. Андан тышкары эң биринчи биз психологиялык колдоо көрсөтөбүз. Психологиялык колдоону көрсөтүү менен эле чектелип калбаса, аларга 3 күндүк, 5 күндүк, 7 күндүк реабилитациядан өткөрөт. Ал специалист атайын окуудан өткөн психологубуз бар. Убактылуу башкалкалоочу жай берген борбордо аялдар үчүн укуктук психологиялык жардамдардан сырткары тамак аш менен камсыздалып, медициналык кароодон да өтө алат. Зомбулук көргөн аял өзүнө келгенден кийин ал үчүн жашоого ыңгайлуу жай жана жумуш менен камсыздалышына да көмөк көрсөтүлөт. Борборду башынан ачып, канчалаган айымдарга колдоо көрсөтүп келе жаткан айым Дарика Асылбекова. Анын да бул жайды ачышынын себеби жөнөкөй эмес. Анан мен 4 баламды, Кудайга шүгүр, ооруткан жокмун бир жолу, больницага жаткырбадым бир жолу. Белди бекем буудум дагы, вперед дедим, сен дедим башыңды салба дедим ылдый жерге. Давай дедим, иштегин дедим, мен эч жакты карабадым. Мага асылгандар болду, мени алам дегендер болду, мени тийишкендер болду. Мен карабадым эч кимисин, только вперед, только иштедим. Менден көбү пайдаланышты, мен иштедим ошондо дагы. Мен эч кимге сөзгө да барбадым, кепке да барбадым, балдарымды бактым, чоңойттум, отлично окутту, красный диплом менен бүтүштү. Бардыгын окутуп, жай-жайына коюп, үй бүлөсү менен тургузуп коюп, азыр мен мына ушул жерди гана аракет кылып атам. Буга чейин, конечно, мен 20 жыл болду деп атпаймынбы. Бирок ошол нерсени мен өзүмдүн чын терим менен билип, анан ушу айылдарга жардам кылайынчы. Ушу бечерелер мүңкүрөйт экен. Билбегендер бомуш болуп кетет. Өзүн психологиялык жактан теңдештире албаган аял, өзүн психологиялык жактан контролдой албаган аял ошондой ситуацияларда ичип өзүн канааттандырат. Көчөгө чыгып кетип өзүн канааттандырат. Бирөө менен жүрүп өзү менен канааттандырат. Налево направо. А вот еще дагы көп жаман жолдор толтура. Үйгө келбей коет. Ошондо мен балдарымдын жанынан бир күн бир карыш алыс жылбадым. Балдарым менен болдум мен. Балдарым чекесин сылады.
Бүгүнкү күнү коомчулукта зордук-зомбулукка кагылып жаткан айымдарды жок дегенге болбойт. Күн сайын болбосо да айына 10 аял ар кандай жардам сурап кайрылат. 10 жыл ичинде жалпысынан 17 000 жаран борборго келген. Кайрылгандардын ар биринин өзүнчө тагдыры, өзүнчө жашоосу бар. Бирок басымдуусу бир эле үй бүлөлүк же сексуалдык зомбулукка туш болгондор. Өзгөчө акыркы мезгилдерде жаш секилик кыздардын сексуалдык зордукка кагылып жаткан фактылары көбөйгөн. Тенем эко ажырашып кеткен мен кичинекей кезинде. Өгөй атам патрубайт. Тайнемдердин колунда ар жакта тиякта биякта чоңою. Аты өзгөртүлгөн Айнура жашынан ата эне мээримин тарбиясын алган эмес. Ар жерде жашап корду көргөн кыз Бишкекке иштегени барып, ал жактан бир жигитке алданып калган. Артка кайтканымда билбейм. Ата энем чогуу болгондо мындай нерсе болбойт беле, билбейм. Ата энем экөө ажырашып кетишкен, ошон үчүн ата энем мээримин албай эки жакта чоңоюп калгам да. Үй бүлөлүк ажырашуу, араздашуунун артынан дагы деле кыз келиндер азап чегип келет. Дарыйка айым ошон үчүн аларга өз кызындай мамиле жасап, аларды бул турмуштун сыноосунан алып өтүп, оң жолго түшүүгө түрткү берүүгө бүт күчүн жумшайт. Сөзсүз түрдө билими жок аял менен билимдүү аялды салыштырууга болбойт. Сөз билим алыш керек. Билими жок аялдарга түшүндүрүш өтө кыйын да. Ошон үчүн мен ошол жолдон аябай кыйналам. Таштак жолго түшкөндөй болуп калам да. Таш менен басып жүргөндөй болом. Туфлин менен таш жолду басканды элестет. Ошо билими жок аялдарды ошондой кылам. Жок дегенде аларды мындай жөнөкөй сөздөр менен айтып, жөнөкөй тил менен түшүндүрүп, жок дегенде бир бузулуп кетпеш, ичип кетпеш жолдорун баласына жакшына мамиле жасаш жолдоруна кайрыйм да, бурам ошол жок, ошол аркты казам да ушул аялдарга. Бирок мен айта тилем бардыгын айтам. Ушу билимдүү болгон өтө бул жеңил жашоого жеңил болот. Тилекке каршы азыркы мезгилде билимдүү болуш өтө кыйын болуп атат. Бул борбордо 10 жылдан бери иштеп келген Махира Кайнанова келген аялдарга укуктук жардам көрсөтөт. Ал өзгөчө жаш баласы менен ажырашууга барган энелер ар кандай көйгөйлөр менен кайрылышаарын белгилейт. Ага өзгөчө жаш баласы менен ажырашууга барган энелер ар кандай көйгөйлөр менен кайрылышат. Алимент өндүрүү жөнүндө балдарына көбүнчө бизде азыр неме гражданский иретте турмуш куруп жашап келишет жаштар. ЗАГСы жок болот да, анан кийин балдарга күбөлүк алганы жана олорго алимент алганы кыйналып калышат да. Ошондуктан бизге кайрылганда анан кийин биз аталыгын билдирип, анан кийин таандырып, анан балдарга алимент өндүрүп беребиз. Жана ажырашуу боюнча келишет бизге ошо уже шанс жок болгондуктан уже мен жашай албайм. 4 баласы болот, 5 баласы болот да, ошондой күндө токмок жеп, же күйөөсү ичип жебесем акчадан кыйналгандар болуп ошондой келгенде уже улар биз жашабайбыз деп келишет. Ошондо биз ажырашуу маселесин уже доо арыз менен сотко кайрылып беребиз. Бир жыл ичинде укуктук жардам алуу үчүн 700-дөн 900 чейин атуулдар кайрылышат. Күн сайын 5-6 жаран жардам сурайт. Бул жылы 3 айда 42 инсан укуктук көмөк алган. Борбордун максаты үй бүлөлөрдү ажыратып, аялдарга жардам берүү эмес. Алар алгач мүмкүн болушунча үй бүлө очогун өчүрбөө аракетин жасайт. Бизге көбүсү ажырашабыз деп келгенден кийин аялдар биз бир жакты эле укпайбыз да. Экинчи, үчүнчү жактарды эм чакырып угуп, действительно мүмкүнчүлүк барбы бул үй бүлөнү сактап калышка же эмесе сөзсүз ажырашыш керекпи деп ошондой бизге суроо болуп калат да пайдалы. Ошондо биз аялды угуп туруп, анан кийин күйөөсүн эм чакырганы биз аракет жасайбыз да. Эгер аялы көп нерсеге өзү энди билбегенби же үй жумушудан жакшы билбейтпи же ошо көбүнчө энди урушуп жетпестиктен да ушундай эме болот да, анан кийин биз күйөөсүн эм чакырганы аракет жасайбыз да, анан кийин келип
кайнине кайнатасындан эгер ушундай зордук зомбулук уруш неме болуп отурган болсо биз бардык ошо кайнине кайнатасын күйөөсүн чакыртып биз бул жерде мына бизди жетектебиз аябай жакшы иш алып барат да бул жерде сүйлөшүп эмне нерседен чыр чатак чыккандыгындан ошолорду тактап неме кылып анан кийин мүмкүнчүлүк болсо биз конечно ошол жерде көбүсүн неме жараштырып жөнөтөбүз бизде келет например 100% эсептесек где-то биз 50% 55% үй бүлөнү сактап калып атабыз да где-то 45 ошондой 40% уже действительно мүмкүнчүлүк жок ошо үй бүлөнү сактап калганыгы үчүн биз немеге беребиз да ошо сот аркылуу анан алардын тагдыры чечилет. Мамлекет кичинекей үй бүлөлөрдөн куралат. Канчалык үй бүлө мыкты куралса, коом да мыкты болот. Үй бүлөдө аял менен эркектин укуктук даражалары бирдей болуп, зордук зомбулук жок болсо, анын коомго тийгизген таасири да оң натыйжалуу. Көп жылдан бери гендердик саясатты колдоп, анализ жүргүзүп, иликтөө жасаган серепчилер ушул пикирде. Поэтому Кыргызстанда дагы ушул үй бүлөлүк зордук зомбулукка абдан көңүл буру зарыл. Биздин калктагы ала качуудан тартып, сексуалдык зордукка чейин үй бүлөлүк басмырлоо бул абдан көңүл бура турган маселе. Бул терс жагдай. Өкмөт дагы деле эл аралык эксперттердин жыйынтыгына макул деп айтсак болот. Бул көйгөй чоң жана маанилүү. Аны сөзсүз түрдө чечүү талап кылынат. Аялдар туш болгон зордук зомбулуктун түрүн серепчилер бир нече түргө бөлүшөт жана алардын түрүнө карай чечүү жолдорун кароо талап кылышат. Существует много типов гендерного насилия, но в первую очередь то, что всегда на поверхности, когда там члены общества соглашаются, это физическое. Гендердик зомбулуктун бир канча түрү бар. Биринчиси ар дайым көрүнүп жана алдыда турган бул физикалык түрү. Ал эми экинчиси психикалык түрү. Мында физикалык күч колдонулбайт. Бирок аялдарга ар кандай сөздөр менен анын аң сезимин кыйноо. Бул жагдайда аялдар өздөрүн абдан жаман сезип, өзүнө болгон ишенимин, өзүнө койгон баасын жоготот. Анын өзүнө болгон урматтоосу токтойт. Дагы бир көйгөй экономикалык зомбулук бар. Качан күйөөсү аялына сен иштеп эмне кыласың? Сага окуп эмне кереги бар? Мен сага акча берип жатам го. Үй бүлөнүн багуучусу, кожоюну менмин деген сөздөр менен кыйнайт. Ал күйөөсү акча бергенден кийин эмне сатып келдиң? Эмнеге бул кремди алдың деген сыяктуу сөздөр менен аялдарды кордой баштайт. Эмнеге менин акчамды антип иштетесиң деп мүмкүнчүлүгүн азайтат. Аял киши иштебейт десе, ал бекер отурат дегенге болбойт. Анын күн сайын этиден кечке үйдө жасап жаткан акы төлөнбөгөн кызматтарындагы эске алуу керек. Эгерде аял киши бир күн үйдө жумуш жасабай койсо, анда үй койжоюну бала багуучу, үй жыйноого, тамак жасоого кызматчы жалдашы керек. Ошол үй тиричилигиндеги акы төлөнбөгөн жумуштардын топтому экономикалык зомбулук деп аталат. Покупать еду там где-то вовне, да, и таким образом вот этот неоплачиваемый домашний труд, он обретает экономическую стоимость. Демек, гендердик зомбулук Кыргызстанда дээрлик ар бир үй бүлөдө жүз берет дегенге болот. Андыктан аны азайтууга көмөк көрсөтүп, аялдардын тең укуктуу болуусуна, гендердик зордук зомбулукту азайтууга аракет жасаган Дарыйка Асылбекова сыяктуу уюмдарды колдоо керек.